Atыңыз ким эже? Dilber Ece. Dilbar эжесиz. Булжак ким болот сизге? Балаңызбы? Ha, bular çoğu 77. yıl. Жок, балаңызбы? Balam. Аты ким? Атыңыз ким? Ариф. Арифпи? Арифжан. Бул да балаңызбы? Ha, bu ya. Сиздин атыңыз ким? Кенже балаң. Атыңыз ким? Захитжан. Захитжан. Сиздерде болуп аткан маселе үй маселеси экен, туурабы? Tuğra. Туура. Ал үй mo sizdin namыңызда экен, туурабы? Arıkçanın namıda. Мына кызыл китепти мен көрсөтүп коеюн. Токтоң азыр. Мен суроо берейин, суроого эле жооп берсеңиздер. Mo кызыл китеп 10 соттук үй экен, туурабы? Arıkçanın namıda. Сиздин намыңызда. Мына кызыл китеп кармаңыз. Ошол 10 соттук үй сиздин намыңызда, сиздин үйүңүз, туурабы? Bu ikinci gruppa invalid. Инвалид, экинчи групп инвалид. Ha, Азыр үйүңүздү кимдер тартып алды? Ошону айтыңыз. Kelin. Gelin de. Кимин келини, кимин аялы? Сиздин аялыңызбы? Bunun ayalı. Сиздин аялыңыз, туурабы? Укаңыздын аялы сиздин үйүңүздү тартып алдыбы? Ha talaşıp, talaşıp. Азыр ошол үйдө келиниңиз жашап атат, туурабы? Ооба, Укаңыздын аялы. Basak bıçak tırap kural işletip bizi kirgizbeydi. Kirgizbeydi. Ana bunu ham kasal kıldı. Bıçak nima qilib, Bıçak urup, ketman bilan urib. Участковыйда эле чакыртганбыз, бирок келбеген. Ошол күнү келген, кийин чакыртганга келген. Сиздин канча балаңыз бар? 2 балам бар. Сиздин өзүңүздүн атыңызда кызыл китеп бар, үйүңүз барбы, жокпу? Жок. Kenja bola, mana shu yerda yashaydigan bola bu. Мына биз турган үйдө жашайт, да? Shu yerda yashaydigan bola, kenja bola. Түшүндүм. Ана мына чоң балаңыздын үйүнө барып алып эле бул кичинекей балаңыздын аялы элеп отуруп алды. Барсаңар бычак көтөрүп, силер киргизбейт. Kural ishlatib, ketman ko'tarib, balta ko'tarib, buni hadeganda mushlashganda pichoq Түшүндүм. Сотиги канча Kasal сотик? кылды. 10 сотик, а? 10 сотик. 10 сотик. Мамлекеттик кызматкерлерге кайрылдыңыздарбы? qayrildik. 1 yildan beri natijasi chiqmadi. Натыйжасы жок. Yo'q. Сот болдубу, болбодубу? Sot 5-6 joli sot bo'ldi. Кандай чечим чыгарды сот? Sotda жарым жартылай deb o'shani foydasiga kenja Мо xotini- балаңыздын үйүнүн жарымын келиниңе жарымы буга деп койду. Ova, жарым жартылай. Бул киши менен ал келиндин эмне тиешеси бар? Бул балаңыздын кичинекей балаңыз аялы болсо, бул менен талашса, муну биз турган сиз жашаган үйдү талашыш керек эле го, туурабы? Бунун үйүндө эмне немеси бар, тиешеси бар. Endi bu padarishni qilib bergan sababi. Түшүндүм. Ukasiga yashasin, ikkita bolasi bor. Жок, подарка кылып бергенде бул өзүнүн атында турбайбы, турабы? Үй сиздин атыңыздабы? ova, Qaytib bo'ldi. olib oldi da. Кайта өзүңүз алып алдыңыз. Бул укаңызга береке берип, кайра өзүңүзгө алып алдыңыз, туурабы? Болду. Buni quvib chiqqandan keyin u o'tirib olgandan keyin men undaqa Tushundim. jalabga nima Кыскасын айтканда сот эч кандай сиздерге туура эмес чечим чыгарып турабы? chechim chiqarib. Бул боюнча эми мындай кыласыздар. Мен Алабукада азыр милицияга барсам, сотко барсам, прокурорго барсам, толк жок. Мындай пайдасы жок. Foydasi yo'q. Сиздер мага биздин урматтуу ажообуз Садыр Жапаров Нуркожоевич менен урматтуу ГКМдин төрагасы Камчыбек Ташиев мырзага арыз жазып бересиздер. Ошол кишилер сот системасын көзөмөлүнө алып, башкадан мындай мыйзам чегинде каралып, Chechim chiqaradi. чечимди чыгарып берсин. Ушул ишти көзөмөлгө алып берсин. Сүйлөштүкпү? Сиздер жакшынакай арыз жазып бересиздер, мен жеткирип берем. ova. Анан мен бул жактан сиздерге кызмат кылайын десем, бул жактан мен жакшы билем. Мындай жыйынтык болбойт. Сүйлөштүкпү? Мына сиздин үйүңүздү, Акчага o'rgangan mendagila bari. сиздин үйүңүздү, мына үйүңүздү, келиниңиз, досуңуздун аялы аяшыңыз, эч ким бөлүп алганга мо жарымына бөлүп акысы жок. Бул сиздин имуществоңуз, өзүңүздүкү. Буга бирөө бар жашаганга да акысы жок. Ушул нерсени мыйзам чегинде жашпайм. Талашса, мына сиздин мына биз турган үй сиздин үйүңүз да, кенже баласы. Ушул үйдү талашса болот. Бирок сиз барсыз, сиздин атыңыздабы үй? Мен атымда. Сизден да талаша албайт. Эгер сиз аялыңыз менен ажырашасызбы? Ажырашкан мен. Ажырашкансыз. Ажырашкан болсоңуз, анда эки балаңызга алимент төлөйсүз. Сиздин атыңызда үй жок болгондон кийин
эч нерсе жок. Sizge dagы, ayalыңызга Men dagы. ikinci gruppa invalid qilib qo'ydi hadeganda. Men sizlerdi түшүнүп атам. Мына ал аканын дагы мен o'sha invalid ekanин байкап, ошон үчүн мен өзүм сурай берип сүйлөп атпаймынбы? Бу балаңыз дагы силер үй бүлөңөр менен момун турбайсыңарбы? Мен азыр колу коңшуларыңардан да сурайм, бул кандай? Ошо жооштугуңардан, момундугуңардан пайдаланып атыптыр да. Баары жакшы болот иншалла. Баары жакшы болот. Мен айткандай кылып катты жазып бересиздер. Сонун болот. Соцпомощь деген бир жыйынтыкка келтириш керек. Баланы кыйнайат. Баары жакшы болот. Мен азыр сиздерге кандай кылып жазышты айтам, ошону жазып бересиздер иншалла. Ака, ушул акаңыздын үйү ушул туурабы? Сиз айтып аткан, сиздер айтып аткан. Канча сотик бул үй? 10 сотик. 10 сотик. Бул үй акаңыздын, жеңеңиздин үйү болсо, сиздин катыныңыз бул үйдү ээлеп алып, кандай акысы бар дейм да? Эми бул жанагында мен Ошко леченияга кетсем, ол 6 ай кетип калган үйүнөчү. Анан мен телефон чалып, ого айттым, кел эми үйдө жаша. Десем, апасы айтты, үйдүн атыңа өткүзүп берсин, анан барасың деди. Ага мен көнгөнүм жок. Кийин мен леченияга кетсем, о келип отурган экен. Майли эми отурган экен деп келип үйгө кирсем, кетмен чот даярдап койгон экен. Анан мен кетмен чот менен уруп баштады. Сиз да? Ооба. Кыскасын айтканда, бул үйгө бул акаңыздын, жеңеңиздин намындагы үй дем турабы? Кызыл китеп ошо акаңыздын, жеңеңиздин атында. Анан сиздин катыныңыз сиз менен ажырашып, бул жерде келип жашап алып, сиз келсеңиз эле сизди кууйт экен да, бул туурабы? Сот эмнеге бул бирөөнүн үйүн ээлеп отурган үчүн сот канча убакыттан бери бир мына чара көрбөйт? Неге? Сот 1 жыл болуп атат. Кыскасын айтканда 1 жылдан бери результат жок, а? Результат. Азыр мына сиздин немеңиз, өкмөткө жазып берген катыңыз, Кудай кааласа, бишкекке жеткирип берем. Бул жер неме экен, а? Алабука, Алабука Жамшар айылы. Сүйлөштүк. Жүрүнчү, ким бар азыр бул жакта? Келинчегиңиз барбы? Жок, азыр жок экен. Бул жерде жалгыз эле немеңиз жашабайт го дейм, бу жерде аялыңыз жашабайт го дейм, а? Бирөө жарымда жашайбы? Эми ар ким келип кетип атыр. Мен өзүм деле видеолорун тартып алдым. Үй куртан экен, а? Мен ошо сиздин аялыңыз менен сүйлөшөйүн дедим эле да. Кайсыл мыйзамдын чегинде ушул бирөөнүн үйүнө кирип алып, ушундай ээлеп отурат, бир эки суроом бар эле да эми. Жооп турбайбы? Ол айтып атыр азыр. Менин мыйзамым апам менен атамдын акчасы дейт. Соттордо ошондо акча менен оозун майлап атыппы? Эми мынакей, таксырым. Мынал Садыр Нуркожоевич менен Камчек Ташиевке жазып берген 1 жылдан бери соттон чындык таппай кыйналып атасыз, туурабы? Ооба. Өзүңүздүн акаңыздын, жеңеңиздин үйүн сиз ажырашып кеткен аялыңыз акчасынын күчү менен үйүңүздү бербей атат экен, үйлөрүңүз да? Саламатсызбы, Дилбардан эже. Мына сиздин катыңызды алып келдим. Мына уландысы, экинчиси бул жакта. Мына түшүнүк катыңыз. Мен азыр президенттин аппаратындамын. Ушу президенттин аппаратына азыр тапшырамын. Тапшырып, регистрация кылдырып, кодун берет. Анан сиздерге мен бир маалыматты беремин иншалла. Сабыр кылып отуруп туруңуздар. Алла разы болсун.